Биринчи татамиде жеңишке болду Бейминжанов Дайыр. Нарын облусу Жумгал районунун 3-чү орунга ээ болду. Экинчи татамиде жеңишке болду Шайлообеков Адахан. Кош. Биринчи татамиде жеңишке болгон Бейминжанов Дайыр. Анын оңдоосу Жумгал районунун 3-чү орунга ээ болду. Төрт килограмм салмактагы кыздар ак дзюдогу менен Силова Земне түшкүлө. Thank you.
44 килограмм салмақта қыздар ақ дзюдоғы менен Силуа земіне түшкілі. Қайталау айтауыз. Төрт килограмм салмақ қыздар түшкілі сүйді аземіне даярлан. Талғатбекова, Асанбекова, Салиева, Муминова түшкөз көрмеді. Түшкілі бол сүйді аземіне. 44 килограмм қыздар. Сүйлі аземіне түшкілі қыздар 44 килограмм жеңгішілер. Бірінші татамиде жеңішке болды Жейімбекі Байдамир РСК. Жана бұл салмақта үшінші орын деледі. Финалдық беттешке екінші татамиге даярлан тұрсын. Абдыров Абдырахман. Мухамбетов Бексултан. Thank you.
турай. Екінші татамиде. Үшінші орынға болды Көчкенбаев Айбек, Эздишон Қарақол. 55 килограмм салмақта. 44 килограмм салмақта қыздар. Ақ футболды бұрын сүйлеу азайында түшінші. Thank you.
Сино, азиатский тушкин, кыздар, 44 килограмм, 7 килограмм. Биринчи татарды, 7 килограмм, 7 килограмм, майданка дениска. Бана бұл салмақта, 3-ші орында деді. Thank you.
Экинчи татамиге финалдык беттешке даярдан турсун 60 килограмм салмактагы дзюдочулар. Ороз Маматов Адис Олимп спорт мектеби, Кушкенов Эрбол РСК спорт мектеби. Барам салмактагы кыздар ак дзюдогу менен силуу тактасына даяр тургула. Сегиз кларым салмактагы кыздар ак дзюдогу менен Силот Аземне даяр тургула. 48 кларым салмактагы кыздар. Урматтуу машыктыруучулар, сыйлоо тактасына жакын келбеңиздер, сураныч. Thank you.
Үчүнчү орунчу беттеште экинчи татамиде Жумабеков Азимбек жетишти. Өз салмагында үчүнчү орунга ээ болду. Биринчи, экинчи, үчүнчү орунду ээлеген кыздар Силуа Земинде ак дзюдогу менен түшкүлө. Кайталайбыз. Силуа Земинде 52 килограмм салмактагы кыздар ылдый түшкүлө берди трибунадан. Экинчи татамиде Токоев Тимур жетишти. Өз салмагында үчүнчү орун ээ болду. Айдар Алиев Эмир жетишти. Өз салмагында үчүнчү орун ээ болду.
Экинчи тандаймында жеңишке Болотбеков Арсен жетишти. Өз салмагында 3-чү орунга ээ болду. Эздишор команда спорт мектеби. Финалдык беттешке даярданып тургула. Каныбеков Нурболот, Эздишор Бишкек шаары. Субанов Нурсултан, Ош шаары. 57 килограмм салмакта кыздар Силу Аземле Түшкүлө ак дзюдогу менен. Элүү жети килограмм салмактагы кыздар, биринчи, экинчи, үчүнчү орун деген кыздар, ак дзюдогу менен Силу Аземле Түшкүлө. Биринчи таймда жеңишке Криволапов Игорь жетишти. Олимп Бишкек шаары. Өз салмагында 3-чү орунга ээ болду. Thank you.
Бутков. Елу жети килограмм салмактагы кыздар ак дзюдогу менен түшкүлө Силова земине. Кыялбекова Айша Алим спорт мектеби түшкүнүн ак дзюдогу менен Силова земине. Oh!
жеңишке Иманалиев Нурадин жетишти. Өз салмагында 3-чү орун ээ болду. Бишкек шаары. Финалдык беттешке даярданып турууга Камбек Бишкек шаары Субанов Сулзан кош шаары. 2-чү тармакта кыздар Силовиде түшкү ак дзюдо келеги. Ак дзюдогу менен Силова земине түшкүлө. Экинчи татамиде жеңишке Абалбеков Эрбол жетишип, өз салмагында 3-чү орун ээ болду. 70 тармактагы жолдошчулар ак дзюдо менен Силова түшкү.
Китайский девичий Садыков Ермович, Алиман Патрулу, Алиман Патрулу, Высокая Мала, Чичерная Луна. Барам салмактагы дзюдочулар, ак дзюдогу менен Силю Аземне түшкүлө. Жетимиш барам салмактагы дзюдочу кыздар, Силю Аземне даярдану үчүн ак дзюдогу менен түшкүлө алды көстөй. Экинчи татамиде жеңишке
Садыков Ербол жетишти. Алим спорт клубу, Алим спорт мектеби өз салмагында. Thank you.
жеңишиге Жумадиров Арсен жетти. Өз салмагында 3-чү орунга ойлоп. Жетмиш килограмм салмактан жогорку кыздар. Ак дзюдогу менен Сүйлөө такта Сүйлөө аземине келгиле. Ак дзюдогу менен келесиңер. Экинчи татамиде жеңишке Эминжанов Даниэль жетишти Ош шаары.